Жерде адамдар отуруптур. Мен өзүм бул жерге сүйлөшкөнү келген жок элем. Шейхтер келип калыптыр, жолуккайын деп эле келдим элем. Анан болбой эле сөз берип калды. Бир сөз айтып коеюн. Бул менин сөзүм эмес, Молла Шакир Дамла Рахманынын сөзү. Бир күн центральный мечиттин алдында отурсак, бир жигит келип Молла Шакир Дамлага суроо берип калды. Дамла, көлдү айлантаса мечиттер курулуп жатат, бирок чөптөр кайтарып турат деди. Ошол заман дал ошондой эле эди. Мечиттер салынган эди, бирок кээ бирлерини, баардыгын болбосо кээ бирлерини чөп кайтарып турат. Мындай ичинде эч ким кирбегендиктен чөп басып калган эди. Бирок ал киши аалым эди. Алла Таала жаткан жайын бейиштен кылып, артынан калгандардын баардыгын динге салым кошуучулардан кылган болсун. Мына ушу устазыбыз айтты эле: "Иза арадаллаху шайан юхайyi амраху". Эгер Алла Таала бир нерсени кааласа, аны мурдатан даярдап коет деп. Көрөсүңөр, бул мечиттер толот деди. Алланын фазылы менен бүгүнкү күндө ошол мечиттер баардыгы толду. Биз өзү Лейлекте болгондуктан, качан Лейлекке жөнөсөк, мечит таппай кыйналат элек. Кала берсе, машвараларга таказа бердик элек. Мечит деп жазып, ишара кылып койгула, 300 метр, 200 метр деп, биз кирип таап, ошол жерде намаз окуп кетейик деп. Алланын фазылы менен азыр карасаңыз, жолдон келатканда бир мечиттен өтүп баратсаңыз эле, дагы 3 мүнөт бар экен, кийинкисиге жетип барайык деген заманга калдык. Бул баардыгы, азыр бул жерде баардык сөздөр айтылды. Мен ачыкча эч сөзүм кошкум келген жок. Болгону бир нерсени айтып кетейин деп жатам. Мечит салыш, ачыш жеңил эле. Аны өмүр бою абад кылыш бул кыйын нерсе. Мына ошондуктан ушул жерде отургандар баардыгыбыз, эгер ниет кыла турган болсок, мына ушул мечит, мына ушул элге ар дайым жакшы батасын берип турган болсо, себеби хадисте келет, кайсы мечит эгер бош кала турган болсо, ушул элге дуа кылып турган болот: «Эй Алла, сен үйүңдү кандай гарип кылгандай, булардын үйлөрүн гарип кылып салгын». Эгер тескерисинче мына ушул эл мечитти абад кылып турган болсо, мечит дуа кылып турган болот: «Эй Алла, сенин үйүңдү кандай булар абад кылды, булардын үйүн абад кылгын» деп. Мына ошондуктан баардыгыбыз ниет кылайык. Бул мечит салынды. Эми сиз менен биздин абад кылышыбыз калды. Кыяматка чейин мына ушул жерден Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Мединада мечитти биринчи тургузган жок эди. Балким мечиттин чегини тургузуп, эптеп эптеп бирдемени тургузду эди. Бирок үммөттү мээнетке тургузган эди. Үммөт кыймылга келген эди. Бүгүнкү күндө эгер үммөт кыймылга келе турган болсо, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам үммөттөн кыймылга алып келсе, эмне максат эди? Кандай эткенде үммөт бүткүл ааламга дин жеткирет? Кыямат күнү кана аманат дегенде, мен жана сахабалар кандай жооп берет деген өзүнүн жоопкерчилигин сезген эди. Бүгүнкү күндө үммөттүн ичинде мына ошо сезим ойгонсун. Мына ушу динди бүткүл ааламга жеткирүү баардыгыбыздын жоопкерчилигибиз. Ар бир ыймандуу ыйман жетти. Энди башкаларга ыйман жеткирүү үчүн эмне кылып жатабыз? Намаз окуп жатабыз. Бирок адамдар намаз окубаганды жеткирүү үчүн эмне кылып жатабыз? Сиз менен бизге дин жетти. Мына ошо динди жеткирүү үчүн эмне кылып жатабыз? Мына эң чоң маселе. Мечит кыйын салыштык. Бир кирпич коюштук кыйын. Бир Алланын жолуга кадам коюш андан да кыйын. Шайтан канча азгырат. Үй бүлөң эмне болот, бала чакаң эмне болот? Жок. Сиз Алланын жолуга кадам коюп жатасыз. Алла Субханала Таала сиз канчалык мечитти абад кыла турган болсоңуз, сиздин үйүңүз, сиздин кыяматка чейин келе турган урпагыңыз мына ошондой. Ар дайым абадта болот. Мына ошондуктан мына ушул мечит ар дайым кыяматка чейин динге кызмат кыла турган болсун. Мына ушул жерден Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам жамааттарды бүткүл ааламга чыгаргандай, ушул жерден жамааттар чыгара турган болсун. Бүткүл ааламдан мына ушул жерге жамаат келе турган болсун. Мына ошо баардыгы тилектеш, салым кошуп, мээнетте бирге болуп калайык. Алла Таала баарыбызга амал кылганга тавфик берсин.